Сагынбаеванын уходовый косметикасын алдым жана бүгүн биринчи жолу колдонуп көрөйүн деп атам. Бул жакта эмнелер бар? Бул жакта ушундай белек бар, бул атайын жоолук айымдар үчүн. Ошондой эле бул жакта полный уходовый набор для купероза. Менин бетимде аябай кызаруу жана кычышуулар бар, мына ошол үчүн өзүмө уходовый косметика. Эң биринчи биз гидрофильный масло менен бетибизди аябай терең тазалап, ал үчүн биз кичине колубузга алып алабыз жана колубуз ошондой эле таза болушу керек, жана бетибизге сүйкөп баштайбыз. Бетибизди ушинтип тазалап алгандан кийин мен дайыма суу менен жууп салам. Мен бетимди жууп алдым, андан кийин умлашканы колдонобуз бетти дагы тазартып алыш үчүн. Гидрофильный маслону колдонгондон кийин бетиң аябай жумшак болуп калат экен жана ошондой эле умлашканы колдонгондо дагы бетибиз жумшак болуп агарып баштайт экен. Менде бетимде ушундай купероздор бар. Ушул купероздорумду кетириш үчүн, бетиме уход кылыш үчүн өзүмө ушул наборду тандап алдым. Ошондой эле бетибизди жууп алабыз. Бетим аябай сонун болуп калды. Мен ошондой эле атайын салфеткаларды колдоном бетти жуугандан кийин куратыш үчүн. Биз ошондой эле бетибизди куратып алгандан кийин биз кичине сүйкөнүүчү нежный кремди сүйкөп жатабыз. Бул бетибизди нымдаштырат жана эртең менен турганда өлсөң болуп калат бетибиз.